Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Туғандар, бүгін мен сіздерге таза суусу бар, свети бар, жаңы салынған өтө сонун сатылуучу ушул үй жөнүндө информация бермекчимин. Мынакей туғандар, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү, кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бере турган даяр үйлөрдүн бири. Санузели бар, кыскасы сонун үй туғандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, келесиздер, жашайсыздар. Суу бар туғандар, мына. Свет бар, үй жаңы салынган, биринчи хозяйны болуп жашайсыздар. Эч ким жашай элек. Масло, жаңы үй, 0 пробег туғандар. Мен турган жер туғандар Мады тарапта жайгашкан. Жаңы Будалык айылында турам. Барыңыздар эле билип калдыңыздар окшойт. Мады тарапта жайгашкан. Эми келүү жолун бир түшүндүрөйүн. Мына Учкун, Мал базар, Жош айылы тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Же Чагыр айылы тараптан жүрүп, Жошко келип, Жоштон мына Жаңы Будалыкка кирип, түз жүрсөңүздөр Жаңы Будалыктын каналы. Каналдан өтүп эле сиздер солго буруласыздар. Анан оң тарапта 4-көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Тугандар, 4-көчөгө кирип түз чыгып келесиздер. Сол тарапта мына ул үй сатка чыгып аткан, учуру 4 тарабы тосулган, варата коюлган, көчө тараптан көрүнүшү дагы жакшы, мындай мощный болуп көрүнүп турат. Биринчи хозяйны болосуздар. Масло, 0 пробег тугандар. Анан мечитке дагы жакын. Мына жерде бир 200 метр жогору тарапка чыксаңыздар, чоң бош орундук бар. Ал жер соц объекттердин местасы. Мектеп, садик, ФАП бүт барды ошол жерге жакын күндөрдө башталат. Жүрүңүздөр, эми үйгө кириңиздер. Кенен информация берейин. Баратан ачып кирип келе бересиздер. 4 тарабына евро забор менен тосулуп, ограждение болгон. Сол тарапта карасаңыздар чоң үйү, санузел бүт бардыгы ичинде бар. Ремонту жаңы. Бул үй барыңыздарга жагат. Жери 6 соток. 4 тарабына темир тосоо менен тосулган. Жогору тарапта ажатканасы бар. Мына жерде шагыл ташталган. Кар жаасын, жамгыр жаасын, мейли мөндүр жаасын тугандар. Үй мына алды курук бойдон тура берет. Анан үйдүн мына боковой тараптарында, арт тараптарында месталар калтырылган. Кыскасы бардыгы пландаштырылган жакшы үйлөрдүн бири. Жери 6 соток. 6 соток болгондо 20га 30 болот. Үйдү дагы атайын бир бурчка салган, тыпыйтып. Мына жакта кенен месталар турат. Жогору тарапта месталар кенен, мына жакта ажатканасы көрүнүп турат. Азыр кандай кылайлы? Биринчи ушул үйдү көргөзүп берейин сиздерге. Үй кызыктабыз барыңыздарга. Таза суу бар, свет бар тугандар. Кыжылат болбоңуздар. Жүрүңүздөр. Киреличи үйгө. Мына жакта мощный бронированный эшик коюлган. Лестницалары, темир тосмолору, мына өйдө тарабы навес тугандар. Ушуларды дагы көргөзүп кой дейт эси. Жакшылап информация берген аракет кылайын. Коридор, кенен диван деле коюп койсоңуздар болот. Бул жак санузел, бул жак детский, бул жак взрослый. Бул жак болсо зал, бул жак болсо кухня. Түшүндүңүздөр, таза 4 комната. Мен ушул конок бөлмөсүнөн сиздерге видеону баштайын. Кенен гостиный конок бөлмө. Мына печкасы дагы бар. От жагып, конокторду ушул жакта сыйлай бересиздер. Ремонту дагы мындай бир башкача экен. Колдон келишинче жасаган тугандар. Так, жакшы. Эми кап өтпөсөңүздөр кухняга өтөйлү. Мына печкасы бар, чекелери кафель болгон. Мындай суунун канализациянын трубалары чыгарылган. Кыскасы бардыгы жакшы тугандар. Бардыгы жакшы. Сиздер лайктан басып коюңуздар. Анан туган урук, дос жар, группа бүт бар тарапка жиберип коюңуздар. Алар дагы кирип көрүшсүн. Үй издегендер азыр көп, билесиздер. Тем более ушундай сонун үй издегендер көп. Биринчи хозяйны болом, биринчи болуп жашайм деп максат кылып издеп жүргөндөр бар да. Бул 3-чү комната болду. Детский спальня же взрослый спальня. Мына жак дагы бир өзүнчө комната тугандар. Көрдүңүздөрбү? Люстралар орнотулган, ремонттору жакшы. Эшиктери да аппак жакшынакай эшиктер. Бул жагы санузел. Мына раковина даяр, ванна даяр. Стиралка, күзгү ошондорду өзүңүздөр кое аласыздар. Полу дубалы кафель. Мага жаккан жери мына коридору кенен да кысылбай, айнектери сонун арчып тазалап коюптур. Мына жактан дагы навестер сонун болуп көрүнүп турат экен. Караңыздар. Сонун көрүнөт экен. Бардыгы жакшы.
бир жакындатып деле көргөзүп коелучу. Мына укмуш да, укмуш. Ой. Так. Бардыгы түшүнүктүү эле менимче. Үйдүн боковой тараптарында мына и арт тараптарында местолор калтырылган. Ал жагынан кыжылатып болбоңуздар. Мына жүрүңүздөр бир төр тарабына дагы басып коелучу. Сиздерге деле плюс дейм, кийин очок, тандыр, бүт бардык сөрү дагы бир башка нерселерди, складтарды өзүңүздөр куруп аласыздар. Легкий конструктор кылыпчы. Мына бул ажаткана. Кенен местолор турат. Көрдүңүздөр, а? Жакшы. Сонун.